Азыркы биринчи айлампанын соңку жуптарын чакыралы. Дүркүрөгөн кол чабуулар болсун. Жана да айтып өттүм, басканы дагы Элмирбек, жүргөнү дагы Элмирбек, күлгөнү дагы Элмирбек. Кутман Садыбакасовду чакырып алалы. Экөө тең бирдей ырсаптуу, экөө тең бирдей курсактуу, 9-апрелде концертин берем деп жаткан, калкты көрсө элеңдеп жаткан өзүбүздүн балабыз Мамбет Токто, Мамбет Орозону чакырып алалы. Кол чабуулар болсун. Ыраазычылык билдиребиз сиздер менен биздерди чогултуп жаткан, спонсор болгон инсандарды дагы бир атай кетели. Инстаграмды ачсаңар, Ютубду ачсаңар, ондогон, жүздөгөн адамдарга машина белек кылып жаткан, дагы буюрса бирден үй берем деп жаткан, тапсаң сеники Лямбарга дагы кол чабуулар болсун, агайын туугандар. Ассалому алейкум, калкым кандай? Айтыш кылган акымды салтың кандай? Абдрахманов атабызга айтыш болсо, акындарга оор жүк артылгандай. Күчтүү айтыш кылалы, кукең экөөбүз биз күч алалы, кымыздын түпкүрүнө бал тунгандай. Темасында башкасын эзелибиз, тегирменген ак буудай жанчылгандай. Берекелүү экөөбүздү калтырыптыр, беш бармактын артына калтыргандай. Алдыңкың 12нин көбүң арык, аралаш шорпо менен чай сунгандай. Казы каратаң экөөбүз калыптырбыз, кара кесек артынан май сунгандай. Эй, бале. Бирок баш байгедейин артында берилбейби, баарынан сыйлуу Кутман жан сынгандай. Кыскасын, экөөбүз болуптурбуз, эң сыйлуусуң экөөбүз болуптурбуз, эки муча бир тойдо тартылгандай. Эй, бале. Уча жейли калайык. Азаматпын эл үчүн жан бере албаган, казанатпы байгеден келе албаган. Эки туулбас өмүргө Жусуп атам элинен эмгек менен тер арнаган. Ал тургай коңшуларды сактап калып, агайын тууганына төр арнаган. Сталинге кат жазып каршы чыгып, ырасында калкына жан көп арнаган. Репрессия кылып атабыздын акырында аттырып, сөөгүн көмүп эл алдаган. Маңдайына ок атып жеңген менен максат менен муратын жеңе албаган. Эгемендүү эл болдук акырында, эркиндик келип бизге кең Алладан. Кандарын төккөн менен кайрандардын кадырын эч качан да төгө албаган. Кыш заводдун мешинең эй көмгөн менен кыргыздын жүрөгүнөн көмө албаган. Ай, бале. Кутман бала дегенде, Кутман бала бул колунун да суурулуп чыккан бала. Түпкүрүндө таланты болгондуктан Түгөлбайдын касиети жуккан бала. Керемети түкөмдүн дарыган соң кебек алдырбай келесиң чычканга да. Эл сени тирүү Элмирбек деп аташат, эң бийикке чыктың сен чыкканда да. Эл алдында кулатпай сен агаңдын эмисен берип тургундуктан бала. Элиңе берериңден эй, аларыңдан эй, берериң көп. Эл элмирдин ордуна туткан балам эй. Көп уктаган адамдын желкеси ооруйт. Бул көп мактасам, кутманым эртеси ооруйт. Көз тийип кетпесинчи мактай берсем, көп мактаган адамды көз эрте тооруйт. Эмесе мен кезегимди берейинчи, эзе бербей убакыттын эй келте торуп. Эркелетип башынан сылай берсең, эрте ачылган гүл деле эрте солуйт. Ай, баракелде! Кутман Садыбакасовдун жообун угалы. Кантейин калкым ушул кандашымдай, каалаганын ырдаган ал жашырбай. Эне сайдың эстеткен ырларың бар, эски кыргыз ташка чийген тамгасындай. Байкабай мен өзүндөй кылып салдың азыр бараткан Мамбет акын тамгасыйбай. Мисалың экөөбүздөн айырма көп, сиз сүйлөм, мен ичинде бир тамгасындай. Сиз деген кызыл жардын дарбызындай, мен болсоң Ысык көлдүн алмасындай. Мен болсоң ортодо кой көлмөсүндөй, сиз болсо Токтогул ГЭС дамбасындай. Эй, бале! Ойлосом, мен жаныңызда көрүнөмүн Ошто саткан мантынын майдасындай. Сиз болсо жазында көчөлөргө жайнап чыккан шоронун челектеги жармасындай. Ой, анан учактай болуп туруп учамын деп, бул учурбай беш өрдөгүн сайрасын жай. Анан өзүңө кошуп мени да уча дейсиң, элестетпе мен өзүңдүн жалгашыңдай. Алтыным, мен жаныңызда көрүнөмүн ашып кетсе бир чоң койдун жамбашындай. Ай, эй, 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 эй. Агайын бизге кучак жайган экен, айтыш бул акындарга майрам экен. Арыбаңыз, айтыш сүйгөн агайыным, аябай көңүлүңөр жайдар экен. Эң оор жаза кыргыздан элден чыгуу, эл ырымдың укпаса кайда кетем? Бүгүн жулкунуп бардык акын ырдап жаткан Жусуптай журтубуздун ардагы экен. Ал кара кыргыз бөлөктөп какшап жүрүп, кара башын курмандыкка чалган экен. Статусу тең тайлаш болбосо да, Сталинге каршы сүйлөй алган экен. Ачарчылык мезгилде кыргыз түгүл, казакты да аман сактап калган экен. Ал эми багыма бүгүн менин бир жуп болгон бармагы балта саптай балбан экен. Жусуп менен Мамбетти салыштыруу, журтум, бул түгөнбөгөн арман экен. Орунунда Жусуптун макен болсо, оң колду тең кампаган алмак экен. Кара кыргыз түзгөндү мындай койгун кара курсак деп жүрүп таймак экен. Казакты сактаганды мындай койгун кыргызды да түгөл кырып салмак экен. Ай, эй, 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 эй. Ой, майда чүйдөң акын көп, калкым, Мамбет акын мыктыбыз. Бул комузчу, төкмөң обончу да, колунан келет бүт жумуш. Байкасам, соңку жылдарда Маке байгенин көбүн уттуңуз. Эстоо дарбанандан эстраданы тыттыңыз. Жана бир кыз көрдүм ырыңды, биз бир уксак тынбай укчубуз. Жакында Макеме хит ыр жаздырган жанагы маралдай болгон мыкты кыз. Маке, аскада калган азыр абалым кожо жаштай. Деп аябай ырдап алырды. Маке, сиз армандын суусун жуттуңуз. Укмуш сонун ыр жазып болгонуң ушул эле жерин буздуңуз. Себебиң аябай кызык баарына. Алдыгындай вес менен аскага кантип чыктыңыз, эй, аскага кантип? Ойгу кең аскага кантип чыкты деп да атайлап менден сурадың. Анда жооп берейин сөзүңө, куке, жоопсуз калбас сурагың. Бул балекеттин баарын айтасың, куке, балтайып алып туягың. Сен да нарындын ырас кулуну, а менин ат башыдан жубайым. Аскаган ой кантип чыгамын, куке, сен ап жеңем барып, эй, сураг. Мени дарбысал өзүн алма кылды, бул далдайып алып туруп дамба кылды. Түгөлбай эл бир бекет теңеп турсам, түгөлдөп кеткениңне малдарыңды. Ашып кетсе бир чоң койдун жан башы деп, ой, акыным, өз өзүңдүң алдадыңбы? Атап айтып биротоло жан башыңдың арашаң койдуку деп албадыңбы? Жан баш жактан жетпейсиң сен Нурайга, жыйып терип келсең да бар малыңды. Чындыкка каршы чыгып, Кутман иним, чыпалак көрсөтпөчү бармагыңды. Арык кылып өзүңдү көрсөтсөң да, ай, Кутман, мен билемин ар жагыңды. Сен 25 жашыңда жыйнаптырсың менин 27деги салмагымды. Дагы 4-5 жыл ушундай барар болсоң, далайгаң айтасың коң арманыңды. Азыр эле, Кутманым, ушундайсың, кичине карап койчу жан жагыңды. Парижкең учуучудай болуп турсуң, парашют кылып алып дамбалыңдын. Мен дагы Жусуп жайлуу ырдап өтөм. Журтумдун эң мыкты бир уулдары экен. Ачкалыктан эки элди сактап калып, азуулууга каршы жалгыз турган экен. Кара жаабы Сталиндин акырында эң артындан аттырып тынган экен. Бул Кутманым, карап турсам, Сталиндин саясатын мага каршы бурган экен. Жусуп менен Мамбетти чатыштырып, тим эле ашкерең аскер менен кылган экен. Ой, карачың, орустун сөзүн айтамын деп оозумдагы тилим да сынган экен. Эл журттун баарына мени жегич кылып, эл назарын өзүнө бурган экен. Эгер Кутмандын өзү Жусуп болсо, калкым, экиң элдин тагдыры тынмак экен. Кара жаап Касым менен Төрөкулга кайрандардын шаабайы суумак экен. Казактарды киргизбей чек арадан кайра артынан аткылап куумак экен. Эл журтуна салык салып, бул Кутманың. Элдин оосун зым менен буумак экен. Алаш партиячыларды чагыштырып, арыз кылып бийликке сунмак экен. Сиз Манастын ордуна Манассыз деп, ыстаке, ыстаке деп турмак экен. Сталинге жеткирбей бугургурун, ырыстуунун бардыгын кырмак экен, эй. Ай, баракелде. Жыйынтыктап коюңуз, Кутман аба. Арбалып обонуңду сүйгөн чыгар, апчемсиз арык кезде тийген чыгар. Кибиреп каларлыгын жаныңызда кийинчерээк армандап билген чыгар. Анан аскага кандай кылып чыгарымды апчеңен сура десең, күйгөн чыгар. Сиз кожо жаш эмес, ал чыккан аскадайсыз, коюнуңда жан билбес дүйнөң чыгар. Бир бөлмөнү бир ээлеп уктаганда балдарың ойгырыңды сүргөн чыгар. Байкуш эжем айланып сур эчкидей балдарыңды таба албай жүргөн чыгар, ай, эй, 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 эй. Гүрүлдөп агат десем, дайралардай күпүлдөп олтурасыз майда адамдай. Ой, бул мени далең өзүнө окшоштуруп, Мамбет токтобой сайрагандай. Кулактан кийин эле курсак болгон Кутманың да жок чыгар арман андай. Ой, бул макемдин арыктаймын деген сөзүң аялдар кечикпейм деп алдагандай. Абонемент аласыз спортзалга, бирок аш тойлордо жүрөсүз залга барбай. Эмикиң да кыйын болуп бараткансыйт, эмиң айла, эми сизге табабыз айлагандай. Жанаң интернетте Айтым деген бир казактын спортчусу далайдың арыктатып арбагандай. Ага кыргызстандык Шакир деген бир томолок ал Айтымдын этегин кармагандай. Жарым жылда 90 килоң арыктатып, жарымын салмагынын жалмагандай. Маке, сиз да ошого барыңызчың, айланайын, ал жерде сизге окшогон банда бардай. Калкым, бул өтүнөт дейт 5 жашар баласынан, өтүгүнүн боосун да байлай албай. Орозонун баласын орозодо 10 граммдан арыктай албагандай. Бул айт күнү 5 кило кошуп алды, буга Айтымдан башка вариант калбагандай, ай, эй, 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 эй. Бул жагың азил болду балкып терген, бугу чыкты макемдин даң аңкып терден. Бул макем айтышымдын аргымагы, мен дагы жигит элем, тартип көргөн. Ашыкчараак азил айтсак, кечир, калкым, агайын жат эмессиз, тантык көргөн. Тамашаны токтотолу, болду, маке, таамай сөздү бололу камтып берген. Сиз акынмын деп жүрөсүз го, Жуңго жактан Ала Тоого кайрылып кайтып келген. Бирок мен ал сөзүңө кошулбаймын, кызыл суу кыргыз жериң артык көргөн. Ал эле эмес, Акчый, Артыш, Кулжадагы бабалар биздики деп айтып берген. Ал жерде канча кыргыз сөөгү жатат, ал жер биздин ата журткоң арзып көргөн. Кыргыздар Кытай жакта калган эмес, кытайлар кыргыз чегин артык бөлгөн. Бузуп ошол жасалма чек араны, эми Жусуп чыксын кайрадан тартып келген, ай, эй, эй, эй. Эй, баракелде, сөз эмес бекен. Мамбет, жооп берип жыйынтыктап коесуң, а? Ой, куке, майда десең жарашпас кара нарга. Мамбет анда сабак берсин балаларга. Секин байке башында баштады элең. Сенсиреп кеттиң артка таяганда. Оозунан ээ боло албас балдар чыктың, оңолбойт го буларың сабаганга. Илтелеңдеп ушинтип кетишет го, киши да жок буларды камаганга. Айтым дейсиңби, ал ким эле, тааныбаймын. Жардам берсе, мага берер керек. Жардам берсе, мага берет жардам Алла. Керек болсоң, өзүм таштайм салмагымды. Келдибектей кайрылбай агаларга. Астыртан өзүң барып, эй, жүргөнсүң го айтымдың айтканыңа караганда, эй. Ай, баракелде. Ой, баягы эле кутман көө жаап келет. Байкаймын, бирөө муну шаап берет. Жылдыз деген төш белги тагып алып, жылаңач баатыр болуп чаап келет. Асман менен аскадан сүйлөй бербей, алтыным, жерге түшчү, таап көмөк. Балдарыңды жеңем таппай калбасын деп, баяндап аңгемесин саап келет. Балдарымды билбеймин түн киргенде, жеңекең балекеттей байкеңди таап келет. Эл сыйлайлыгы ким ээси бар да. Эми сен чапанымды чечип алба. Тамаша болсун деп бир аз айтыштык го таарынбагын томпойгон эки жанга. Кайдагы бир карындарын айтты экен деп, калыстардан упайдан кесип алба. Экөөбүз, кукең, ырас арыктайлы. Кукең экөөбүз арыктайлы, куран окуп таратсак да жети нанга. Элтер менен кытыерген, эй, убал болду. Экөөбүздү батыра албай экранга. Жусуп бул ысымы да пайгамбардын, аалам үчүн чоң кызмат алгандардын. Мен азыр үч Жусуптун айтып өтөм, дарысың экен үчөө тең дармандардын. Биринчиси пайгамбар сулуу Жусуп, бир эмесмиң исламды жайгандардын. Агалары кудукка таштаса да, аман калып Мисирге баргандардын. Түш жоруп, элди ачтыктан сактап калган, түшүнсөк, ал пайгамбар пайгамбардын. Экинчиси улуу Абдрахманов улуу Жусуп, эбин тапкан акыл менен жаңжалдардын. Эрени десек дагы жаңылбайбыз, эл үчүн эң чоң башын сайгандардын. Үчүнчүсү манасчы Мамай Жусуп, бири даңал эпос сактап калгандардын. Сегиз урпак Манасты сактап калып, сезинсек, ал балбандар, эй, балбандардын. Жусуптардын айтып жаткан бүгүнкү майрамы болуш керек майрамдардын. Балдарыбызга Жусуп деп ат коелу, мен да Жусуптай болууну армандаймын. Жүздөрүң эки дүйнөң, эй, жарык экен Жусуп деген ысымдын алгандардын, эй. Ай, баракелде, керемет сөз эмес бекен, кыска нуска. Арзан жана куну жок жамак кылып, эмиң айтыштың албайлычы тамак кылып. Ой, өңү дагы, өзү дагы бөлөк, мени делең өзүңө койбой койдуң жанаштырып. Мейли, мага жукса экен өнөрүңүз, мен койдум көлөмүңдү талак кылып. Эми айтышыбыздын айтыш темаң Абдрахманов болгондон соң, атаның айткан жакшы санат кылып, ой, журтубуз өнүксө экен, өссөң экен, Жусуптун максаттарын канат кылып, болбосо батыштын да, чыгыштын да бороонун аркыбызды барат чыгып, өз ара уруштуруп, талаштырып, өзгөң эл келет, өзгө эл келет биздердин адаштырып. Биз ак жолун Нар Жусуптун карманалы, акыйкаттын ак туусун кадап туруп. Азыр мунай үчүн дүйнөдө күндө согуш, кудай үчүн биз албайлың адат кылып. Ылдыйыбыз, өйдөбүз да туман болду, биз ыйман делең алалы жарак кылып. Азыр мекенди талап тоноп жатат элдер, мени гана пир тут деп талап кылып. Алп Жусуптан башкасынан албайлычы, арттагың урпактарды фанат кылып, ай эй, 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 эй. Соң ушул жарым финалдын созулбай кезек бир алдын согуп койсоң, элим алакан созбой элеме, макем, тил алгын. Жусуптун маалым абалы, журт үчүн ай болгон талабы жешилсин ырдап тилибиз, тешилген ай биз деп таманы. Дарт чалбаш үчүн өмүрдү дарылаш керек көңүлдү, атанын жолун билбесек, айтчы, ошол айдагың өмүрбү? Толуктап кеткен кемиңди токтолбай айттык, шериңди таанууга чуркап тегиңди, так азыр ай түргүн жеңиңди. Мекенди сүйүң ыймандан, мээнетиң ай кайтсын жыргалдан. Бар болсун Кыргызстаным, баш берип ай бабам ыйгарган. Жашасын Кыргызстаным, жан берип ай Жусуп ыйгарган. Ай, баракелде, абдан мыкты, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз, абдан сонун айтыш болду. Саптарыңыздар эсте калды. Буга чейинки айтышкан Мухаммед Мургапка 48 упай, Тинатин Насирдин кызыныкы 48 упай. Ал эми азыркы Кутман Садыбакасовго берген бааңыздар. Баардыгы 11 9, 49 десек, бул туура болот. Ал эми Мамбет Токто Мамбет Орозо уулуна берген бааңыздар. Баардыгы 11 9.